Жагандыңыз. Кыргыз Республикасында. Халкаларда чейин кантип иштейсиз? Мен жогорку мектепте иштейм. Азыр иштейм. Үй бүлөлүк алыңыз кандай? Үй бүлөлүк. Экеңиз бар. Ооба. Канча балаңыз бар? 4 балам бар. Улуусу канчада, кичүүсү канча? Улуусу 20-да, кичүүсү 8. Камакаларга чейин кантип жашадыңыз? Поездка Бөкөнбаева көчөсүндө. Дарин, кырктап айтпасаңыз? 111. Батырбек? Ооба. Батырбек? Ооба, квартира. Кайсы санда? Поездка 111. Квартирасы? Квартиранын номерин билбейсиз? Бул жерде 24 деп жазылып турат. Демек 24. Туура? Ооба. Айыптоо ордунун көчүрмөсүн алдыңызбы? Эми мен да сиз менен такталбайм. Мен айыптоо көчүрмө, айыптоо протокол токтомунун 2 копиясын алдым. Бири кыргызча, бири орусча. Экөөндө чоң айырмалар бар. Абдан чоң айырмалар. Баарыбыз билебиз, эгер кыргыз тилиндеги мыйзам орус тилиндеги мыйзам менен карама каршы келип калса, кыргыз тилиндеги мыйзамга биз таянабыз. Урматтуу сот, мен тактап алгым келет. Кайсы тилдеги мага берилген айыптоонун текстине биз таянабыз? Кыргызчасынабы же орусчасынабы? Неги иш боюнча орусча бүткөн да. Мага кыргызча котормосун берди. Мен кыргызча алдым, кыргызча окуп атам. Эгерде орусча, кыргызча текстинде карама каршылык болуп калса, мына сотто кыргызча алды деп чечтик. Кайсыл текстке таянабыз? Ошону айтайын. Иш боюнча. Ишти коюңуз. Официалдуу кагазды мен кыргызча алдым. Биринчи беш. Мына алчы. Бул жерде азыр төралган кылуучу мен. Суроо жок. Сиз деген мага сурообарды берүүнү окуңуз жок. Мен деген бул сот териштирүү жүзүп аткан эмес, сиз азыр мага башчы иттиңиз. Мага суроо бербей эле коңуз. Мен сизден суроодом. Айыптоо корпусун алдыңызбы? Анан ал кандайын алдыңыз? Орусчасын алдыңызбы? Кыргызчасын алдыңызбы? Анан ал боюнча кандай айырмалар бар? Аларды жаш сөздөрүн жаздында наказдап жүрөт. Же болбосо сот териштирүү учурунда эгерде сунуш өтүнүштөрү болсо, ошолорду келтиресиз. Мага азыр суроолорго жооп бермечи. Мен кыргызча алдым. Сиз мен ошол суроомо даярданыңыз. Эгер эки текстте карама каршы болсо, кайсы текстти соттун чечиминде негиз кылып алабыз? Ошол суроого жооп издеп таап койдум. Буга келгенде айтасыз. Тараптарда өзү боюнча суроолор барбы? Өзү боюнча жок. Кандай өтүнүп айтты? Созонов Кишинев Казакбаевич. 1967 жыл 2 октябрь. Нума жеңиз. Ол Чатайды Караганды районунун Ош обласу. Сот алдында тынччылыкты сактагылачы. Сурооңузду айтып койсоң. Нума жеңиз. Айтып коюшуңузду мен суранам. Эмне себептен? Мурдагы КТР вечерний Бишкекте президенттин аппаратынын официалдуу органы болуп калган максимал каражаттарында Текебаевди колдоп көп көйлөр келет экен. Алар жалдан алды деп мамлекеттик деңгээлде паникага көтөрүп чыгып чыгат. Кандайдыр мамлекеттик төңкөрүш кылмыш болуп аткандай мамиле кылды. Сөз органдар. Ошондуктан мен сизден тактап алгым келип атат. Мен үчүн гана эмес, КТР үчүн да, ЛТР үчүн да, вечерний Бишкек үчүн да, эл үчүн да. Мен өзүм коргоого укугум барбы? Бар. Мен адвокаттын кызматынан пайдаланууга укугум барбы? Рахмат. Мен далил издегенге укугум барбы? Өзүм адвокаттар аркылуу. Мен далил катары күбөлөрдү издегенге, документтерди жыйнаганга, эксперттердин тыянагын алганга, аны сотко алып келгенге укугум барбы? Жактоочу аркылуу. Мен жактоочуларым менен өзүмдү коргоонун стратегиясын, тактикасын, планын аныктоого укугум барбы? Ошол планды ооз-эки жана кагаз жүзүндө жазганга укугум барбы? Мен ушуну мен үчүн гана эмес, эл үчүн КТР билип алсын дейм. Текебаев күбө издеп атты. Кокой күбө келип калат экен деп азыртан дүргөп атчы. Аны кылмыш катары көргөзгөн. Мен ойлойм, мындай мамлекеттик саясат сотко, сиздин эркиңизге,
сиздин чечимиңиздин жыйынтыгына таасир этет деп мен эсептейм. Ошондуктан менин укугумду мен гана эмес, сотту байкап турган адамдардын баары билгендей болот. Сизге укукту түшүндүрүп бергениңизге чоң рахмат. Мен аны максималдуу колдонууга аракет кылам. Muhtarım mağdur egerde sizlerge özünüzde düşünüklü olsanlar sizge жазуу түрүндө да берет. Рахмат. Кереги жок. Өңүн элге көргөзбөшмүш. Элден коркот экен. Аларды сактайт экен. Ошол жалган жала жаткан адамдарга бийликке, демилгечилерине кошо эл бүгүн баа бериш керек. Тарых сөзсүз баа берет. Мен ага ишенем. Бирок алар бүгүн энчисин алыш керек. Бүгүн эртең чыгып тойго барабы, батага барабы, жакшылыкта болобу, жамандыкта болобу, адамдар бетине карап акмак экенсиң деп айткандай болуш керек. Мына алар ушулардан коркот. Элден чындыктан коркуп отурушат алар. Ошондуктан сот ачык болуш керек. Атамбаев айткандай ар бир күбөнүн сүйлөгөн сөзүн Кыргызстанда угуш керек, көрүш керек. Кантип жалган айтып аткандыгын биз мына ушул жерден далилдеп айтабыз. Ал далилге сотунан алынанбай мен билбейм. Бирок мен ишенем эл ынанат. Мен дагы адвокаттардын айтканын колдойм. Себеби эмнеси калды эл көрбөгө? Өрүчкеш айтканда бүт Кыргызстан көрбөгө. 3 айдын ичинде коррупционер, мошенник деп көргөзүп атат. Анан ошо бизди коррупционер, мошенник деп мүмкүн следовательдердин басым астында мүмкүн уюштурулган ошол свидетелдер көрүнбөгөн показания бербестен элдин алдында бетибизге ачык айтсын. Бул биз үчүн абдан керек нерсе. Бул эл үчүн абдан керек нерсе. Ушул жерден биздин мойнубузга ошону айтып, бетибизге ошентип айтып, тарых алдында, эл алдында, Кудайдын алдында айтып кетсин. Анан сиз өзүңүз чечесиз. Ошондуктан урматтуу сот, мен сизден суранам, свидетелдерди жабык кылбастан пресстан уруксат берип, ачык көрүңүз. Алшымды. Кеп коюлат. Тилекке каршы тергөөчү 25 апрель күнү эле бизде график бар. 13 майга чейин таанышып өтүшүңөр керек. Таанышпасаңар биз прокуратурага жөнөтөбүз. Ага графикти ким койгон деп сурат. Атамбаев өзүнүн берген көптөгөн пресс-конференцияларында бул иштен кабардар экендигин, абдан жакшы кабардар экендигин шардан алып элге айтып, 10 күбө бар, Кудай берсе дагы башка күбөлөр табылышы мүмкүн деп тилегин жашыра албай айтып, бул иш майга чейин сотко кетет деп Кыргызстан убада берди. Бирок тергөө Атамбаев айткан убакытта 2 жума кечигип үлгүрбөдү. Мына ошондон алам Атамбаев берген график менен алар шаштырып, тааныштырбастан жөнөттү. Урматтуу сот, Конституцияда көргөзүлгөн бул абдан укук менен абдан маанилүү. Анткени бүт мамлекеттик орган 3 ай мага каршы жалган жашык нерселердин баарын таап, эң эрегести чоң айып коюп атат. Мен укугум чектелип, азыр Чилепкада, ал жерде ошол СИЗОдо отурат. Мен кыска убакыттын ичинде мамлекеттин ошол кубатына, ошол аракетине тең келе турган ишти жасашым керек. Анын үчүн мен ишти өзүм гана барактап көрбөстөн, жаныма адвокатты тергөөчүнү отуруп алып таанышышым керек. Окушум эмес, иликтешим керек. Ошого жараша стратегия, тактикаларды түзүп, убакытты өтүп кеткендигине байланыштуу окуяларды жандандырып, эстеп, күбөлөрдү таап, документтерди тапканда биз ошондой ишти түшүнгөндөй болушубуз керек. Таанышуунун маанысы, укукда убакыт чектелбейт деген мааниси.
бары жақсы болады. Егерде сот процесі ашық болып, ушундай түзетір болып тұра тұрған болса, ел чындықты болып, бары нормально болады. барындай көрөт, өзүңүздөр көрдүңөр, бийлик ошондон коркот. Видео, телевидениянын, радионун киришинен өтүшат. Önümde kalma. Önümde kalma. Sömürmek çekeceğiz. Hadi. Esmermine. Я сейчас дайте ему 5 минут. С кем байке? Отырып ла.